Келиңиздер, жигиттер, мына таразаны көзөмөлдөгөн жигиттер, Эки келиңиздер. тиш кочкорлордун чоң куйрук. Кличкасы Чоң куйрук экен. Айбек, ошол киргизбей туруп тишин ачкыла. Анда муну битте блогер кетпей атат да, ошо мындай көрсөтөт. Şöyle тартып коёрсуз. Келет, кире электе. Nerede көрөбүз? Тишин ачып көрсөтөт. Ача, эки тишми? Блогерлер. Келиңиздер, мына кызматтагы жигиттер. Эки тиш экен. Келиңиздер. Чоң куйрук. Чоң куйрук. Араванданбы? Араван. Аравандан келди. 112. 112 килограмм. 112. 112. Бой, бой, бой. Канча Боюн өлчөп атат? буюрса Бой. өлчөп баштады. 92. Келиңиздер. Салмагы канча чыкты чоң куйруктун? Канча болду? Чоң куйрук 112 килограмм. Ал эми бою? Бою 92. 92 сантиметр. Андан кийинки Тайчабар уулу Ынтымак Кара Кулжа, по кличке Конор. Келиңиз. Конор. Келиңиздер. Кийинкиси Акматов Алимжан, Кара Кулжа, по кличке Жетиген. Андан кийинки Акматов Алимжан 2,5, 2,5 деген кочкор дагы даярданып турсун. Кайсы кочкор экен? Кайсы кочкор? Келиңиздер. Ынтымак агабыздан, по кличке Конор. Конор. 108 килограмм. 108 Конор килограмм. 108. Келиңиздер, Конор 108 килограмм. Ал эми бою? Жетишпейт экен бул. Өлчөй бериңиздер, калыстар, өздөрүбүз чечебиз дедик. Өлчөп өткөрө бериңиздер. 108 килограмм. 108 килограмм болду. Ал эми бою 94 сантиметр. 94 сантиметр. Болду. Кийинки 108, 94. Акматов Алимжан, по кличке Жетиген. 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 Келиңиздер, по кличке Жетиген. 2,5. Акматов Алимжан агабыздын, Кара Кулжа району, по кличке Жетиген. Айбек, мына кийинкиси сразу көрүп калса. Жетигендин салмагы? Урматтуу меймандар, сураныч, мына таразанын жанынан алысыраак туруңуздар. Мына жерде көзөмөл кылган жигиттерге тоскоол жаратпаңыздар. Келиңиздер, мына жетигендин салмагын өлчөйбүз. Тишин ачып кой. Тишин көр, эки. 2 2. Жетигендин салмагы 111 килограмм. 111 килограмм. Келиңиздер, боюн өлчөйбүз. Кийинки 2,5, 2,5 деген, по кличке Акматов Алимжан агабыздын кочкору Жетигендин боюн өлчөйбүз. 91 экен. Жетигендин бою 91 килограмм. Бул жака айдаңыз эле калыстарга. Эй, Жетиген. Андан кийинки 2,5, 2,5 кочкорубуздун салмагы 115,5 килограмм. Ал эми бою 93 сантиметр. Туугандар, баракелде, коюңуздар. Кийинки Сатыбалдыев Курсанбек агабыздын Кара Суу, по кличке Ураган. Келиңиздер. Ураган, келиңиз. Ураган кана? Андан кийинки А, келди. Өмүрали уулу Сталбек, Кара Кулжа. Кабылан даяр турсун. Андан кийин Халил уулу Жеңиш Тоботой даяр турсун. Келиңиздер, Ураган. Ураган деген. Качан? Айбека. 131,5. 131,5. По кличке Ураган, 131,5 килограмм. Баракелде. Мына Курсат агабыздын кочкору по кличке Ураган, боюн өлчөйлү. Салмагы 131,5 болду. 96. 96. Бою 96 сантиметр. Баракелде, машалла, машалла. Кол чаап коюңуздар. Кара Суу барыбызбы, тууганы? Кийинкиси Өмүрали уулу Сталыбек Кабылан. Жок. Андан кийин Калилбай уулу Жеңиш. Кара Бажагы. Халилбай уулу Жеңиш. Кара Кулжа, кличка Тоготой. Тоготой деген. Тоготой деген. 115,5. 115,5 килограмм. Тоготой. 115 килограмм. Келиңиздер, эми боюн өлчөйлү. Кийинки кочкорубуз Рысбеков Шабдан, Кара Кулжа, по кличка Хабиб келсин. 98. Бою 98 сантиметр. Баракелде, кол чабуулар болсун. 98 азырынча эң бою узун ушул болуп атат азырынча. Кулактарына, тумшуктарына. Келиңиздер. Кулак тумшуктары өтө По жайында кличка экен. Хабиб, Рысбеков Шабдан агабыздыкы, Кара Кулжа. Эки тишпи? По кличка Хабиб. 127. 127 килограмм. Мойнун көтөрүп койгон, а? Хабиб деген кочкор. Халид. 127 чыкты. 95. 95. Бою болсо 95 сантиметр. Калыстарга көрсөтүңүз. Кийинки кочкорубуз Ашуралиев Тайлак, Жалал Абад, по кличка 600. Кана, барбы? Ашуралиев Тайлак агабыз, Жалал Абад, Жалал Абад туугандар, барсыздарбы? Кана, сүрөп туруңуздар. Машалла, кана. По кличка 600. Андан кийинкиле Ашуралиев агабыздын экинчи кочкору по кличка Лонг. Андан кийинкиси Жантараев Курсат агабыздын 55 деген кочкору да даяр турсун. По кличка 600 салмагын көрөбүз, келиңиздер. Коюп туруңуздар. 600. Салмагы. Болду, коюп туруңlar. Болду. Жакшылап караңыз. Болду. 131 кило. 600 салмагы 131 килограмм. Баракелде, келиңиздер, эми боюн өлчөңүздөр. Кол чаап туруңуздар, Жалал Абад. Жаштардан шаары Жалал Абад. Эки тиш кочкор. По кличка 600. 98. 98. Боюнун бийиктиги 98 сантиметр, баракелде. По кличка 600. Андан кийинкиси по кличка Лонг. Ашымалиев Тайлак агабыздын по кличка Лонг. Экинчи кочкору Жалал Абад. Салмагы 29 экен. 129 сантиметр. 29. По кличка Лунг. Боюн өлчөйбүз. 129. Андан кийинки Жантараев Курсат агабыз, Жалал Абад 5-5те даярдап туруңуз. Бою 97,5 сантиметр. По кличка Лонг. Андан кийинки Жантараев Курсат агабыздын, по кличка 5-5. Объем 5-5 дейт. Салмагы 127 килограмм. По кличка 5-5. Андан кийин Кокуев Айбек агабыз, Жалал Абад, по кличка Аю даяр турсун. Андан кийин Мамалак. Ушундай бар. Вес ошого оор болот да. 5-5тин бою 97 сантиметр. 5-5. Андан кийин Аю менен Мамалак. Авазов Самирбек агабызда дагы эки кочкор экен. Форандел жана Хан. Чындыгында аю. Даяр туруңуздар. Аю кочкору. Аю, туугандар, Кокуев Айбек агабыздыкы. Канча? Жалал Абад. Салмагы 148 кило. 148 килограмм. Туугандар, кол чабуулар. Жалал Абад, Кокуев Айбек агабыз, по кличка Аю. Аю, чындыгында аю. Аю, аю, аю. Алдыга тартып. 148 килограмм. Боюнун бийиктиги Мына салмагындай. 96. 96 сантиметр. Андан кийинки Мамалак. Кокуев Айбек агабыз. Экинчи кочкору Мамалак деген. Салмагы Болду, болду, ошо кысып эле коюш керек. 134 кило. 134 килограмм. Машалла. Баракелде, Айбек ага. Бакканыңыз берекесин берсин. Баракелде. Машалла, машалла. 134 килограмм. Мамалак. Кийин Форандер даяр турсун. Авазов Самирбек агабызды. Экинчи кочкорлор өтө. Мамалак 93 сантиметр. Да, 90 сантиметр. Кийин Булардын баардыгы Авазов Самирбек. По кличка Форандер. Жалал Абад, сүрөп туруңуздар. Азыркы учурда сиздерден алдыга өткөн эч ким жок. Жалал Абад, барбызбы? Бар. Баракелде, по кличка Форендер. 128. 128 килограмм. Авазов Замирбек агабыз, Жалал Абад, по кличка Форендер. Кийинкисин киргизип бериңиздер, по кличка Хан. Форендердин бою 96. 128 болду Форендер. 96. Ал эми бою 96 сантиметр. Хан деген кочкор чыгат. Хан. Авазов Самирбек агабыздын, по кличка Хан. Келиңиз. Барбы? Андан кийин Балтабаев Курсат агабыздын, Жалал Абад. Алып коюңуздар. 419 Фит автоунаас. 130 килограмм. Оригинал 130 килограмм. Оригинал. Балтабаев Курсат агабызга оригинал. Боюн өлчөңүздөр. Туяктары топок туяк дайындай эле экен. Андан кийинки Камчыбеков Максут Али агабыздын Дракон деген кочкору даяр турсун. 133 жарым. 133 жарым. Канча? 98 жарым. Оригиналдыгы 98,5 98 жарым бою. сантиметр. Курсат агабыздын экинчи кочкору, по кличка Каштан. Ээси 133,5. Каштандын салмагы 133,5. Ал эми боюнун бийиктиги 96 сантиметр. 96. Андан Курсан динделе кочкорма. Алып кел, эй. Алып кел өзүң, алып кел. Жок, ана тура. Бар, бар, эй. Бар, эй. Каштан чыкпады мына. Бар да, эй. Болду. Оны. Нока. Чыгарып койдум. Акырында туруп. 132 килограмм. Тик кара, туугандар. Ана 132 килограмм. Баракелде, мына Жусупов Женишбек агабыз, тик кара. 132. Ал эми боюнун бийиктиги 94 экен. 94 сантиметр. Кончоолар. 142,5. Жок, айт. Бар да, бар. Алло, бар да, эй. Үчөө, үчөө. Ана үчөөнү айттыңбы? Жок, экөө эле чыкты. Карабайыр деген. Карабайыр, туугандар. По кличка Карабайыр. Ноокат Мамазиев Юшон агабызды. Салмагын өлчөйбүз, кара. Мына чыныгы ала тоо породасы. Карабайыр деген, туугандар. Көрүңүздөрчү, машалла. Эй, чыкпай, мына жерди байлай коюш керек экен. Эй, тур, тур, тур. Үстүндөгү жабысын алып коюп чыгабыз дейт веске. Жок, чыгарып кое элем, мына экстрелерге чыккан. Келиңиздер, калыстар чечсин, бир адам сүйлөсүн, а? Калганыбыз өзүбүз кызматыбызды аткаралы, калыстар чечет. Мына чыныгы калыстыгын кылат. Ал десе алабыз, кой десе коебуз. Ооба, бир адам сүйлөсүн. Урматтуу меймандар, мына жерде кызмат кылбаган инсандар отуруп туруңуздар дейт мына. Эл көрбөй атат. Курсат ака, мына жака туруп алыңыз, ака. Жок, комиссия буяка карап турат. Эки эле адам шайланган. Кимиңиздер комиссиясыздар? Келиңиздер. Калгандарыбыз отуруп турайлы, мына жакта меймандарга дагы көрүнсүн. Ар бирибиз сыйлайлы. Мына жерде кызматтагы агалар. Меймандарды кичине артыраак жылдырып берсеңиздер, а? Болду, жакшы. Болдубу? Жана кыргызда жакшы сөз бар, туугандар. Койчу көп болсо, кой арам өлөт деп коет. Келиңиздер, мына. Бири бирден эле туралы, колдон келишинче так, туура айтканга аракет кылалы. Буюрса, баары жакшы болот. Келиңиздер. Кийинки Карабайыр. Салмагын өлчөйбүз, Карабайыр. Карабайыр деген. Или туруп эле чыгарып. Келиңиздер, четирээк туруңуздар. Карабайыр. Салмагы 145 килограмм, туугандар. Болчо коюңуздар, баракелде, мына. Ноокат Машалла. Мамазиев Үсөн агабызды боюн өлчөтөбүз, боюн, келиңиздер. По кличке Карабайыр. 145 килограмм чыкты. Боюн өлчөйлү. Туугандар, эки түш кочкор боюнча азыр номинациялар өтүп жатат. Баракелде деп, машалла деп туруңуздар. Өтө өзгөчө, өтө мыкты бойлор. Боюнун бийиктиги Карабайырдыкы 98 сантиметр, баракелде. Келиңиздер. Кийинки. Кийинки агабыз Матиев Өмүрбек агабыз, Ош Ноокат, по кличке Чарс барбы? Келиңиз. Андан кийинкиси Балборов Эркинбай, Өзгөн, туугандар, Гладиатор деген. Чарс келсин, Гладиатор. Андан кийин Мамадиев Жанарбек агабыз, Өзгөн, по кличке Каштан. Жанар агабыз, келиңиздер. Матиев Өмүрбек агабыз. Аны карашан экен. Эмне кыласың аны? Кулактары ham неме экен? Төрт тиш экен. Төрт тишке кошкула. Айда онда. Андан кийин мындайды алып чыкпайлы. Айда отуруп эки тиш эле. Бир адам чечсин. Бул жерде ким чечет, атака? Токтоп тургула, кимдики мына? Киргизсинби? Эки тиш бул, эки тиш. Тиш болгондон жүнүн көрбөй атасыңар. Таза алып чыгайлыбы? Жүнү не болуп тур, кара болуп турабы? Жок, карада эмес, биздики бөлөкчө болуп аткан бул. Онда кылбайбы? Карашан, аны эмне десең ошо. Биз карап турабыз. Болду, киргизе берсин деди. Калыстар чечти, киргизиңиз. Час, часпы бул? Часты келсин, час. Ана. Башка бул. Экен. Андан кийинки Гладиатор. Келиңиз. Гладиатор деген. Балборов Эркинбай агабыз, по кличка Гладиатор. Гладиатор. Гладиатордун салмагы 123,5. 0,58 деген спринтер алып коюңуз. 0,58. Мына Гладиатордун бою. Урматтуу кызматкерлер, мынча чекерээк чыгып алсаңыздар. Чечти, ака, болот деди, кирсин деди. Келсин, отуруп туруңуздар. Келиңиздер, калгандар отурсун. Мына качып туруңуздар. Бир гана калыстар чечсин бул жерде. Кийинки номери Каштан. Мындайлар, мыналар зор кочкон. Каштан. Көрүп кой, көрдүңбү? Анан мен жаман көрбөгүлө, мен жалалап коюп атам. Мен Мамадиев Жанарбек агабыз, Өзгөн, по кличка Каштан. 120 кило. 120 килограмм Каштан. Боюн өлчөңүздөр. Андан кийин Широкий даяр турсун. Каштандын бою 92 сантиметр. Баракелде. Андан кийин Жанарбек агабыздын Широкий бою, салмагы канча? 141 килограмм, по кличка Широкий. Болду. Өзгөн, туугандар, өзгөндүктөр барбызбы? Кол чаап сүрөп туруңуздар. 94 сантиметр Өзгөндүн, по кличка Широкий, 94 сантиметр болду. Судьяларга көрсөтүңүз. Анан кийин Жанарбек агабыздын по кличка Бомба. Бомба, туугандар. Андан кийин Давут уулу Иманали, Черный бриллиант даяр турсун. 121. Бомбанын салмагы 121 килограмм. Өзүлөрдүн ала төө породасын өстүрүү боюнча. Бурмустар, Ардак Крамада койлордун ала төө породасын өстүрүү боюнча ассоциациясынын 2025 жылдын 7 сентябрь өткөрүлгөн көргөзмөсүндө эки тиш кочкорлор арасында оор салмагы боюнча үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн. Балтабаев Курстан агабыздын по кличка Узун деген кочкору сыйланат, туугандар. 142,5 килограмм менен. Баракелде. Кийинки. Кийинкибиз Мамазиев Үстөн агабыз, по кличка Карапайыр, 145 килограмм менен сыйланат. Келиңиз, по кличка Карапайыр. Абала. Кел, кел, чоңура. Мындан да калбай, жеңишиң менен куттуктайм. Мындан да чоң немелерге. Келиңиз, экинчи орунду ээлеген агабызга скутерди алып келиңиздер. Скутерди алып кел, буну эмес, скутерди алып келиңиз. Мына белекти алың, ака, келиңиз. Белекти алыңыз. Оор салмагы боюнча экинчи орунду алган. Ооба. Көрүүчүлөр кочкорлорду дагы бир сыйлаачыларын көрсөтүп коюңуздар деп суранууда. Ал эми ардак грамота, туугандар, койлордун Ала Тоо породасын өстүрүү боюнча ассоциациясынын 2025-жылдын 7-сентябрында өткөрүлгөн көргөзмөсүндө эки диш кочкорлор арасында оор салмагы боюнча биринчи орунду ээлегендиги үчүн Юсупов Айбек агабыздын по кличка Аю деген кочкору биринчи орунду алып, кол чаап коюңуздар, туугандар. Юсупов Айбек агабыздын по кличка Аю. Кокуев Айбек, кечиресиздер. Кокуев Айбек агабыз по кличка Аю, 148 килограмм. Кол чаап коюңуздар, баракелде, мына. Мыкты баккан экен агам. Эң биринчи орунду алган. Аллах кут кылсын деп тилек кылам. Бир кол чаап коюңуздар гана, туугандар, баракелде. Жакшы багыптыр, баракелде. Өтө жакшы багыт. Алла ыраазы болсун. Şu berin kılma. Берак кылын грамота. Тарткын. Тартты, ооба. Баракелде, келиңиздер. Белек кут болсун. Болду. Келиңиздер, кийинки боюнун бийиктиги боюнча эки тиш кочкорлор боюнча үчүнчү орунду ээлеген үчүн Пача. Мамазаев Усен агабыз. Биздики? Карапайыр деген үчүнчү орун боюнун бийиктиги боюнча. Мамазияев Үсөн ага по кличка Карапайыр, боюнун бийиктиги боюнча үчүнчү орундун ээси. Бийиктиги боюнча үчүнчү орунду. Келиңиз, белегин алыңыз. Аллах берекелүү кылсын, ага. Кут болсун. Экинчи сыйлык буюрса. Ал эми боюнун бийиктиги боюнча экинчи орунду ээлегендиги үчүн Балтабаев Курсат агабыз по кличка Оригинал, 98,5 сантиметр бийиктиги менен экинчи орунду ээледи. Жалал Абад барбызбы, туугандар, бир кол чаап коюңуздар гана Курсат агабыздын. Ал эми, туугандар, ардак грамота, койлордун Ала Тоо породасын өстүрүү боюнча ассоциациясынын 25-жылдын 7-сентябрында өткөрүлгөн көргөзмөсүндө эки тиш кочкорлор арасындагы боюнун бийиктиги боюнча биринчи орунду ээлегендиги үчүн Балбуров Эркинбай агабыздын Биринчи орунду. 1 метр 2 сантиметр. Келиңиздер. 1 метр 2 сантиметр. Туугандар. Кемен карап коюңуздар. Биринчи орунду ээлеген. Баракелде, бир кол чаап коюңуздар. Метр 2 сантиметр, эки тиш кочкор. Эки тиш кочкор, метр 2 сантиметр, биринчи. Өзгөндүк, туугандар, барсыздарбы, Өзгөн? Биринчи место кут болсун. Арда грамота. Баракелде, кут кылсын. Келиңиздер, эми экстерьер боюнча номинацияны баштайлы. Эки тиш кочкорлор боюнча сулуулугу боюнча үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Ашыралиев Таймак агабыз, по кличке Лонг, сулуулугу боюнча үчүнчү орунду ээледи, туугандар. Боюнча Кол үчүнчү коюңуздар. орунду ээлеген. Баракелде, Тайлак, кут болсун, жеңиш кут болсун. Ал эми экинчи орунду ээлеген кайра эле Жалал Абад, Балтабаев Кустан агабыз, по кличке Оригинал. Кол чабуулар басып. Жалал Абадтыктар, ана мына агам кайра точно жуутулган болуп калдыңыз. Баракелде, баракелде, кут кылсын, кут кылсын. Ал эми, туугандар, Койдун Ала Тоо породасынын өстүрүү боюнча ассоциациясынын 25-жылдын 7-сентябрында өткөрүлгөн көргөзмөсүндө эки тиш кочкорлор арасында сулуулугу боюнча Биринчи орун. биринчи орунду ээлегендиги үчүн Тайчабар уулу Ынтымак, по кличка Конор. Кол чабуулар болсун, туугандар. Кара Кулжа, кара кулжалыктар, барсыздарбы? Экстерьер боюнча биринчи орун Тайчабар уулу Ынтымак, по кличка Конор. Конор деген. Ай, баракелде, кут кылсын, кут кылсын, белектер кут болсун. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Ушул кочкорлорго мээнет кылган, эки тиш кочкорлорду ушундай бир өзгөчө кылып баккан инсандар, туугандар, бизге да насип кылсын деп тилек кылып, бир кол чаап койбойсуздарбы, мына.